Карабура районунун Көксай айылында 1996 жылдын 8 январында 3 эм төрөлгөн. Каныбеков Бекзат, Айзат Гүлзат аттуу кыздар быйыл 21 жашка толушту. Учурда эгиздердин экөөсү эрезеге жетип турмуш жолуна аттанган. Ал эми Бекзат болсо Бишкек шаарындагы мектептердин биринде мугалим болуп эмгектенет. Алардын айтымында бала кезинде эгиздерди аябай окшоштуруп адашкандар болгон. Анын айынан көп эле кызыктуу окуялар көп болгон дейт. Биз Таласта студент болуп жүргөнүбүздө мугалимдер бирибиз сабактан жооп берсек, кайра эле тургузуп сурай беришчү. Ошондон улам үчөөбүз үч башка кийинип жүрүүгө аракет кылчубуз, дейт Айзат. Эгиздер үй бүлөдө 6 бир тууган. Алардын эң улуусу агасы жана кичүү эки иниси бар деп жазылат интернет айдыгында.